Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде, деги эле Россия өлкөсүндө Кыргызстандан көрүп аткан менин бир туугандарым, амансыздарбы? Мынакей, Зарина эже экөөбүздүн мынакей дүкөнүнө дагы келип калдык. Кирзовыйлардын жаңы өзгөчө форматтагылары келиптир. Арзаны дагы бар, кымбаты дагы бар. Бир 4-5 кылы келиптир, туугандар. Мына, үстүндөгү куртка дагы аябай жакшы экен. Баасы болгону 4000. Эми типа термо сыяктуу экен да. Анан бутундагы мындай бут кийим дагы, бул 20-25 градуска чейин жана кийсе болот дейт. Жылуу экен, 5800 дейт, 5800. Мындан мен өзүм дагы алып кийгенмин, аябай жакшы. Бут кийимди негизи постоянно ушул жерден алам негизи. Марксовскаянын алтынчы выходтан чыккандан кийин мына «Бургер Кинг» деген жазууну көрөсүздөр. Гүлпү сатат. Мына үстүндөгү дүкөн Зарина эжекебизге карайт. Бул жактан экинчи кабатка чыга бересиздер. Бизден алыстабай туруңуздар. Бүгүнкү маек аябай кызыктуу болот деген ишеничтебиз. Эжекебизди тарткандан кийин просмотрлор аябай катуу кетет ар дайым. Бирден лайк күтүп калабыз. Менден келгендерге өзгөчө арзандатууну азыр сүйлөшөбүз. Кеттик. Бизди аябай көп бир туугандар көрүп атат, эжеке. Анан сиздин видеолоруңуз аябай популярдуу кетет ар дайым. Бүгүн анан кирзовойлордун арзаны, кымбат кылып бөлүп алып келип коюпсуз. Ооба. Аябай жакшы. Хумтонун дагы аябай көп түрлөрүн алып келесиз. Ар дайым бут кийимдериңизден алып кийебиз. Мына, мекендештер дагы мурдакини алып кийгендер болсо, жазып коюңуздар комментарийга, комментарий күтүп калабыз. Эл менен амандашып, кенен могулорду бир обзор кылып коебуз, үстүндөгүлөрдү. Саламатсыздарбы? Биздин эми сен кийип турган образды айта турган болсок, 4000 мына куртка өзү. Өзү. Бул ичи жаман жылуу экен бул. Ооба, ичи жылуу, булардын эмеси жакшы. И капюшону дагы бар, азыр капюшонун алып койдук. Анан обувь эми, обувь. Обувь вообще чындабычы? Бунун качествосу жакшы. Серьезно айттым. Цеплениялары дагы, бутка отурушу дагы, немелери жакшы да булардын качестволору, мына жаңылары. Былтыр алып кийгенмин, эже, ушунуңуздан. Ооба. Азыркыга чейин кийем. Ооба, булардын качествосу жакшы. Аябай жакшы. Анан бизде баягы көпчүлүгү келип, баягы размер өткөндөрү калбай калып, баягы неме болгондочу. Анан айтышкан да, баягы чалып койгула, бизге эме болуп калат. Анан кийин баягы номер көп болуп кетип, чалганга, жазганга убактыбыз болбой калып атат да. Анан ошон үчүн ушу реклама менен эле жеткизип коелу деп эме кылдык да, чечтик да. Потому что сенин клиенттериң көп да, чындыгында элечи, бизге аябай жакшы келишет, ооба. Анан өтүктөр. Ошо өтүктөрдөн башталык. Мен мына азыр образды кийип турайын, сиз көрсөтүп тура бериңиз аны. Ооба. Өтүктөрдүн мондой кымбат өтүктөр деп сурап атышты эле, уже кымбат өтүктөр келди. Асты мондой мыкталган яловый өтүктөр. Кымбатыңыз канча? Кымбат 8500дөн. Мондой иштери натуральный мех. Чисто зима. Обычный арзаны бар, мондой 2900дөн бул. Бунун сырты натуральный, ичи искусственный мех. 2900дөн бул. Анан ушунун эле мондой ичи дагы натуральный, сырты дагы натуральный бар. 4800дөн бул. Бирок кожаны все равно неме кылыш керек да, обрабатывать этип, кремдеп караш керек. Болбосо булар неме тартат да, сууну тартат. Майлаш керек да, койдун майы менен. Майлаш керек. Эчкинин майы мененби майласа керек? Ооба, эми Москванын суусу жанагы туз менен, тем более бул баягы эме кылат да. Ошо мындай ичи мындай кара цветтери бар. Ичи мындай агы бар. Анан берцылар 2900дөн. Азыр мына стройкада бригадир болуп иштегендер, башкалар оптумбада алам десе, канчадан бересең ошол уч каттуу ушундай мындай спецодеждаңызды, мисалы? Количествосуна кээ биркилер бар да, мындай эме кылып алат да, размерлерин эми баягы ростовка менен ала турган болсо, как оптовый баада беребиз. А мондой размерлерин тандап ала турган болсо, анда бизге дагы невыгодно болуп калат да, потому что баягы размерлери калып кетет да терилипчи. А размерлери менен алган болсо, конечно, арзан беребиз. А бизден алган немелер көп өзү балдар. Ну, бригада менен келип алып атышат. Анан мондой эмелер бар. Горкалар. Могул 4500дөн. Биз биринчисинде 3000диктен алып келгенбиз да сабунучу. 3000дикти алып келип, баягы реклама кылып тартып, анан кийин бир бригада алып кеткен да, анан бир жамгыр жааганда эле суу кирип кеткен экен да. Анан ошон үчүн аны алып келбедик. Азыр ушунун эле кымбаттарын алып келип койдук. 4500дүгү бар, 4000дүгү бар, анан 3500дүктөрү бар. Ошондо суу өткүзбөй турганы могулар, а? Ооба, булар Брезент материал деп коебу эле? Мыналар ошол баягы эмелер да, рипстоп деп коет. А булар Финляндия деп коет эмеси, материалычы. Бунуку моундай болот, мынакей, андай шамал да өтпөйт, суу да өтпөйт. Жакшы экен. А могул жанагы обычный эле баягы немелер, рипстоп материал менен, бул дагы жакшы, -35 градуска чейин булар. Мына. Бул 3500дүктөр. Айтып койсоңуз өзгөчө. Эми буларды эми мактай берсең, мактай бересиң да. Эмнеге дегенде, жакшы, жылуу, тизеңе чейин жылуу кармайт. Улак чапкандар, мал кой менен алектенгендер билебиз, мисалы, туурабы, айылда кийип жүргөнбүз. Ошол эле бирөө жарымга подарить этсеңиздер, мына размерин билип салып бересиздер. Жаман зор да бул. Буну Кыргызстанга көп алышат. Кыргызстанга. Ооба. Бул канча, бул ушул турушу? 8500. Оптом десе, оптом дагы бар, в розница десе, розница дагы бар. Оптомуңуз канча? Канча штук алыш керек оптом? Беш жүздөн жогору алыш керек. Зор экен да. Мал койго ыраса өлөт да булчу. Буну кийген адам билет да. Бул жакшы нерсе, жакшы нерсе. Могу үстүндөгүчү? А модниктер түшүнбөйт мунунчу эмесин, кадырын. Мен доставкада ушундай менен иштегем, мен бутум вообще өшүбөйт. Доставкада иштегендер дагы курткадан алсаңыздар болот. Жана мен кийген курткаданчы. Доставкада иштегендер, стройкада иштегендер, калың, мына суук жаман болот, сквозня, 10-15 этажга чыгып иштейбиз, сквозня болот, айнеги жок. Ооба, азыр моуну жакшы алып атышат ушулардычы. Жана немелер, бригада болуп алгандар. Стройканыкы экен да, как раз мына стройканыкы. Оптовый баада беребиз. Бул канча дедиңиз баасын? Бул 4500. Бул бирок стоит да баасынан, бирок арзаныраактай да че-то вообще. Эми беркиндей баягы официальный магазиндерге караганда биздики арзаныраак болот, конечно. Кээ биркилер салыштырып келгенде, даже рыноктон деле арзан. Анан сенин үстүңдөгү костюм, асты үстү менен булар 3500дөн. 3500. Бронежилеттерди айтпай эле коелук, а? Булар алардын өздөрүнүн клиенттери. Сап сатылат. Ооба. Жакшы. Могул немелерди көргөзүп коелу. Хомдон жаңы келгендер ушуну аябай сурап атышты эле. Мына мен кийгенби? Ушуну сен кийген. Ошонун эле моундай эмеси бар, боосу менен, мынакей, ичи дагы моундай жакшы, мембранасы менен да булар. Канча ошонун баасы бул? Буларды 5800дөн койдук. Өткөндө 5500дөн саттык эле. Моусунда юань кымбаттап, эми туура түшүнөт биздикилер. Мынакей, моундай ичи менен, сыртында дагы эме болбойт жана суу кирбей турган. Мыналарга деле өзү кирбейт суу, потому что булардын эмеси менен да, мембранасы менен, водоотталкивающий эмеси бар. Мондойлор бар, натуральный. Булар баардыгы эле жакшы качествосы. Булардын стопалары дагы, эмелери дагы, мындай формалары дагы жакшы отурат да. И анан качествосу дагы жакшы. Буну көптөн бери эле алышат эми, биздикилер билет. Волейболго, футболго дагы барбы сизде мындай? Мынакей, могул үстүндөгүлөр баардыгы 3500дөн, распродажа. Булар летнийлер, бирок азыр жакшы алып атышат буну делечи. Баягы залга баргандар, немеге, фитнеске баргандар алышат. Сумкалар бар 1200дөн. Доставка весь Россия бойдон, Почта Россия анан мындан жөнөтүп бересиз? Ооба. Кыргызстангачы? Кыргызстанга. Экспресстен жөнөтүп атасызбы? Жок, туугандары келип эле алып кетип атышат. Туугандары алып келип эле, анан кийин салып беришет. Болсо мүмкүнчүлүк барбы ылдам экспресстен жөнөткөнгө? СДЭК менен салганга болот, бирок кымбатыраак болуп калат экен ал. Кымбатыраак болуп калат экен. Андан көрө лучше туугандары алып эле салып берген жакшы экен. Келип көрүшөт. Ооба, буларды ошо 2500гө түшүрүп койгонбуз, ошол эле боюнча баалары. 2500, тандамай. Ооба, булар Жакшы экен. Булар эми осенний, весенний болуп калат да. Арзан коюпсуз, эже, чындапчы. Элдер жаман. Качестволору жакшы. Элдер чындап кымбат сатат. Жана магазиндер аралап жүрөм. Булардын эми кебетелери моундай көрүнгөнү мененчи, булар качествосу жакшы да. Орустар кийет муну, билесизби? Ооба, буларды. Орустар кийет мындайды. Тапан бийик, мына түбү бийик. Ойбой, мына 48-размердегилер кийсеңиздер. Муну заказ кылып алдырып атышат эмелери менен. Астында темири бар да. Бут кийимдин түрү бар. Мына жактагы. Курткаларды бир тааныштырып койсок. Эжекелерге бут кийимдериңиз барбы, жокпу сизде? Алар выборочно эле калган. Аз эле калдыбы? Аз эле калган. Ошондур, эжелерге Ооба. нерселер бар экен. Моундай безрукавкалар бар. Канчадан булар? 1300дөн. Арзан экен, жакшы. Буларга место деле жок, байкуштар, ушака эле коюп койгонбуз. Анан курткалар, мына сен кийген курткалар ошо жана 4000ден, мунусу 4500дөн. Эми бунусу кичине кымбатыраак келген. Кымбатыраак келген товарды кичине кымбатыраак сатабыз. Булардын ичинде моундай эмелер менен да, резиналар менен. Буларды ушу жана немелер, курьерлер жакшы алып атышат мындай. Шамал памал кирбейт. Шамал кирбейт, анан эмеси да жакшы да, 40 градуска чейин да минусовой Кийсе болот. температура. Жакшы, кийим көп экен, а мына складыңыздан толтура. Ооба, мына шымдар дагы бар. Шымдарды, анан мына курткалар бар, тактический курткалар. Булар дагы удобный, жумушка кийгенге деле, көчөгө да кийгенге деле жакшы булар. Ошол болду, эле маалымат бердик окшойт. Ишиңиз ийгилик. Иштөө убактыңызды айтып коесуз. Саат коюп койдук. 11ден кечки 9га чейин. Торговый центр 9га чейин иштейт. 9га чейин ачык болот. Ооба. Мыналарды да бир сыйрадан же обзор кылып коелубу, мындай кылып көргөзүп? Бул жакшы нерсе экен да, бирок мына Мынакей. жылуу да бул. Мындай кылып кое берейин, бир бирден алып. Комплект да бул, жаман жылуу болот ичи кирип. Ооба. Жалбаш колун жабат да. Ичи комбинезон булардынчы, мынакей. Мондай ичи фольга менен дегендерге фольгасы менен дагы бар. Размерлери барбы полный? Размерлери бар. Бул Кытайдан келген эмес, бул Россиядан эле тигилет булар. Канча тонна керек, канча тонна кагып коелу? Мынакей, булардын комбинезондору моундай аркасында резиналары менен. Охотага чыккандар мына Кыргызстанда Ооба. жасап кетип калдымбы? Мындай жерге кое бер, эме коебуз. Комбинезон кийбейт элем, шым дегендерге моундай шымдын эмеси, шым. Пакталуу эмеспи булар? Жок, булар синтепон, бирок жылуу. Пакталууга окшоп көрүнөт экен. Булар синтетика, синтепон болгон үчүн баягы жеңил дагы, анан жылуу болот да. Бул курьерлер алып кийиңиздер, бирок Ооба. мына жаман суук мына. Бул 5-10 сомдун көзүнө карабаңыздар, туугандарым. Чивини топтосок деле чыгып калат. Чиви деле берет го. 3000дикти биринчи саттык эле, анан кийин баягы жалып калгандан кийин эме болгум келбей калат экен. Просто эми адамга жалко да, ошончо акчага алгандан кийин. Анан кийин кичине кымбатыраак болсо дагы мондай жакшыраактарын эле сатайлы дедик. Расцветкасы көп экен. Башка областтардан заказ кылып атышат. Жана башка областтарда иштегендер болсо, баягы базарда иштегендер оптовый заказ кылсаңыздар дагы болот. Базарда иштеген, шиномонтаж. Бул кие турган жери көп. Жок, ушу базардагы жана оптовый эжелерибиз да заказ кылып атышат. Ушунданбы? Ооба, ушулардан, потому что булар Москвада арзан да. Мурун башка жактан алдырышып эме кылышчу эле, Новосибирскийден алдырышчу эле, алар кымбатыраак болуп калат. Азыр Москва самый выгодный эме вариант болуп атат да немегечи, оптовойго. Кыргызстандан алдыргандар деле курс кымбат болуп. Ооба. Эмне кылдык, аяктадыкпы же? Ооба. Полный эле маалымат бердик окшойт. Калганын эми жолугуп сүйлөшүп, келип, тандап, кийип көрүп дегендей. Размерлерин Ооба, көрүп. ал жагын өзүңүздөр билесиздер. Бут кийимдер көп. Кыскасы, жетет. Бул гирзевойлордон ошончо бар. Заказ бере бересиздер. Чындыгында бул талап көп экен да мынагачы. Гирзевойго чындап эми кыргызбыз го, айылда өскөнбүз баардыгыбыз. Мал койго дегенде жаман алышат экен. Продажа жакшы болуптур негизи. Жакшы, ар дайым бири-бирибизди ынтымакта Ооба, бололу. сиздерге да рахмат. Ушул Лайктан бирден нерселерди, басып коесуздар, ооба. ар бир адамдарга жеткизип, эми баягы көпчүлүгү эле көчө кыдыра бербейт да. Ооба. Телефондон карап, анан кийин баягы өтпөй калганынан реклама кылып атат дегендер деле болуп атат. Эми коем, сүйлөй берет. Ким кандай кабыл алат, ал Эл өзүнө элечи. сүйлөгөндү уга берген болсоң, ютубка чыкпай коюшуң керек. Ютуб чыгып вообще жокуп кетсең керек. Ошондон анан кийин жакшы Жок, болот. көпчүлүгү алкыш айтат, рахмат ошол Рахмат нерсени айткандар жеткизгенине азыраак. депчи. Анан бирөөнүн чөнтөгүнө пулун алгандай мындай жаман жазганда жаман капа болом чындыгындачы. Бирөөгө зыяным тийбей атабы? Көрүп жакпаса жөн эле чыгып кетиш керек. Жамандап жазып, Андай кылып элечи. Ошол, ишиңиздер ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Ооба, рахмат силерге дагы. Ооба. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.